Байкап келе калдым сени. Операторуна айттым: «Айнектен өт». Булар азыр айнектен качат дедим. Бияктан вешалкадан кийимдерин алып, лично Бурханов ачылып качып атканын бул жерде көрбөй калдым. Бул жака өттү да, айнектен качты баары. Айнекте издери, буттардын издериге чейин турат. Турат, мына жылкы. Жок, өздөрүнө ак болсо, качпай эле турбайбы мыйзам жөнүндө. Сен ушул, сиз досторуңузду. Мына, урматтуу Батмабат ютуб каналынын көрүүчүлөрү, мына бул жерден биздин чоңдорубуз ушул жерде, мына, колдорунун изи, бул жактан качып чыгып кетти. Бүт эле тоноп, бүгүнкү күндө кыргыз элинин каргышы урсун ушул Арзыбек Бурхановду. Бул жерде Кыргыз элинин каргышы урсун. Бул жерде биздин Калайык калкым, бөлүшүңүздөр. Погон жууп, Кызыл Кая шаардык ички иштер бөлүмүнүн башчысы Нурлан Бурханов погон жууп, ушунчалык ысырапкерчилик Баткен жасап, башкармалыгынын жилик Боронов дагы келген, Шагай Мурзаев келген, РОВД начальник, ГОВД начальниги дагы келген. Жылкы союп. Камерада бар эле менде, прямой эфирде, бул жакта да тартылышы Погон мүмкүн. жууп отурат, мына, жылкы. Өзү мыйзам чыгарып, өздөрү мыйзамсыз иштерге чара көрүү, өздөрү мыйзам бузуп атса, элге кантип мыйзамды үйрөтөт? Кыргыз элим, дагы бир Кантип мыйзам үйрөтөт? Кантип мыйзамды иштетет булар? Мыйзам буларга иштебейт, МВДга иштебейт, прокуратура, сотко иштебейт. Баткен областында эң Карапайым элге гана иштейт. 200 жыл ташыса түгөнгүс. Мына, күнү кечээ Баткен областынын ыйгарым укуктуу өкүлү Абдикерим Карбеков ысырапкерчиликке бөгөт коюу боюнча түшүндүрүү иштерин жүргүзгөн. Айыл жерлеринде дагы азыркыга чейин Шакалдар бөгөт иштери жүрүп атат. Улук жол менен ташып Дагы деле токтобойт. Булар токтотпосо, карапайым элди кантип токтотобуз? Биринчи өздөрү үлгү болбойбу? Сокур болбостон чара көргүлө. Мына, ушуга окшогонду. Баткен областында канчалаган жакыр үй бүлөлөр бар. Кайсы шефтин жилиги калып кетти? Бул алганга успеть этпептир, бирөөсүнүкү калып кетиптир да. Бир күндө тамагы казан кайнабаган үй бүлөлөр бар. Бул Бирөөсүнүкү шашылып калып кетти да. же жокпу? Эл сөзсүз көтөрүлүш керек сизге. Салып коеюнбу? Садыр Нургожоевич, досуңузду тыйып алыңыз. Жана анын бир тууган иниси бүгүнкү күндө мынантип сиздин чыгарган мыйзамдарыңызга, чыгарган, элге жарыялаган мыйзамдарыңызды одоно бузуу менен мына күндө жилик таратып, мына, арак ичкендерине сүзмө алып келип коюптур, жилик таратып. Полный качып кетти да бул жагынанчы. Жилик таратып, ысырапкерчиликке барып атат. Милициялар отур. Эже, биз эч кимди ушундай эле.